Орус шаары эгемендүүлүктүн майрамына эң сонун даярдыктар менен келди. Урматтуу Орус шаарынын тургундары, Масалиев проспектиси оңолду. Масалиев менен Навай көчөсүндө уникалдуу жер үстүнөн киши өтмөк салынды. Орус шаарына көрк кошуп калды. Башкысы, биз Орус шаарында таза суу маселесин чечтик. Водозобордун ичинде 6000 кубтан болгон 4 суу кампасы курулду. Орус шаары өзүңүздөр байкасаңыздар керек, өйдөлөй карап өсүп баратат. Өсө бер Орус шаары. Урматтуу мекендештер, биздин команда Каракол, Нарын, Жалабат, Кызылкыя шаарларын оңдоп жатат быйыл. Жакынкы жылдары Карабалта, Токмок шаарларына миллиарддаган каражаттарды беребиз. Биз Кыргызстанды таанылыбыз кылып өзгөртөбүз.